Кайрадан Рамазан айынын кыйык күндөрүнүн бир күндөрүндө «Кечирип кой» рубрикасы менен сиздерге байланышка чыгып атабыз. Бизде бүгүн шаарыбызды кооздоп, сонун эгиз балдар чуркап жүрөт. Сонун экен, биякта да эгиз кыздар жүрөт дегендей. Биз булар менен таанышып койбойлубу, кичинекей кыздар менен. Эгиздер эмне, каяка качып баратат? Кандайсың, чоң кыз, жакшыбы? Үчөөңөр бирге, эгиз үчөөңөр чогуу окуйсуңарбы? Булар качып кетишти го, артынан кубалап тарталы. Тиги эгиздердин аты ким? Нуриза, Элиза. Нуриза, Элиза. Бизден качып кетишти го, эмнеге эле уялышабы? Биз школада да уялчак. Сен орозо кармадыңбы, кармабадыңбы быйыл? Кармаган жокмун. Сен канчанчы классың? Бешинчи. Бешинчи класс. Жакшы. Биз «Кечирип кой» деген рубрика тартып жүрөбүз да. Рамазан айында негизи кечирим сурашып калыш керек экен да. Сен классташтарыңан же эже агайларыңан бирөөлөрдү таарынсаң, эстеп көрбөйсүңбү? Балким, досторуңан кимди бетке чаптың эле, кимдин чачын жулуп алдың эле? Баада муну чач кармап жүрбөдүңбү беле ошо? Кимдики эле, ким менен таарынышып уруштуң эле дегендей? Урушкан жокмун, эч ким уруша элекмин. Эстеп көр да, такыр ошого чейин ручка талашып же. Ооба, балдар менен эле уруша берем. Балдар менен уруша бересиң, көрүнүп каласың да, уруша бер. Ошо мындай кечирим сурап койсок болбойбу, кимди таарынтып алсак, Рамазан айынын урматына? Уже кечирим сурагам. Кечирим сурадыңбы? Кимден? Үч балдардан сурагам. Ошо үч баланын атын атап, дагы эле сурап койбойлубу. Ким аттары? Аттары Камераны кара. Аттары Актан, Алим, Актан, анан Алим. Амантур болгон. Амантур. Жалаң ааларды капа кылыпсың. Сен өзүңүн атың ким эле? Аяна. Өзүң дагы турбайсыңбы? Мен Акутмун атым дейт. Балким, апаңдан да кечирим сурайсың. Апаң аты ким, апаң? Апам аты Кайрыгүл. Апа дейсиңби, мама дейсиңби? Апа. Апа дейсиң. Кайрыгүл апаңан да кечирим сурап коелубу анда. Кайрыгүл апа деп, апаке деп эркелеп. Апа, кечирип коюңуз, мен сизди жакшы көрөм. Ооба, көп каталарды кылсак, капа Көп кылсак. ката кылсам, кечирип коюңуз. Азамат, сонун кыз экен. Биздин бөбөгүбүздү кечирип коюңуз. Албетте, апаң сөзсүз кечирет, анан үч классташың дагы кечирди деген үмүттөбүз. Рамазанга, кыргыз элине каалоо тилегиң барбы? Эмне деп каалоо тилек айтасың? Кармаган орозоңор кабыл болсун дейсиңби? Балким? Орозону жакшы кармап, анан Жөн жүргүлө деп кой. Жөн жүр. Эмесе жөн жүрүңүздөр, урматтуу момун мусулман бир туугандар. Кичинекей карындашым экөөбүз аз да болсо жолугушуп, кечирим сурап отурабыз. Бири бирибизден кеткен кемчилик каталарды, күнөөлөрдү ыйык Рамазан айынын урматына сөзсүз кечиришип калалы. Бул биз үчүн чоң мүмкүнчүлүк. Кайрадан жолугушканча, ассалам алейкум.